Караколго барып келатып, ошондо чоң катуу кырсык болуп, ошондон улам басуу мүмкүнчүлүгүмдөн ажырадым. Негизи басып жүрүп, баспай калган адам аябай жаман нерсе ошол экен да. Башынан кайра үйрөнгөнгө туура келет. Мени врачтар даже отурбайт деп айткан эле да. Жашоого мындай көз карашым вообще башкача болчу. Өзүм кол салган күндөрүм болгон. Анан азыр мурунку Светамен азыркы Светаны тандаса, азыркы Светаны тандамак. Жашоо ар дайым биз ойлоп кыялдангандай болбойт. Биз дайым бороон чапкындардын жана сыноолордун ортосунда жарык табарыбызга ишенишибиз керек. Биз бүгүн жол кырсыгына кабылып, эки бутунан майып болуп калган Света тууралуу баяндайбыз. Ал бардык кыйынчылыктарга карабастан кайраттуулуктун, чечкиндүүлүктүн жана жашоого болгон укмуштуу эрктин символу болуп калды. Окуп жүрүп иштеп, андан кийин турмушка чыгып кеттим жети өгүзгө. 2009-дарда чыктым. 19 жаштарымга, 18-19 жаш болчу. Ошол жакта жүрүп, анан эки балалуу болдук, бир кыз, бир эркек балалуу болуп, анан кырсыкка ошо жети өгүздөн кабылдым. Караколго барып келатып, ошондо чоң катуу кырсык болуп, ошондон улам басуу мүмкүнчүлүгүмдөн ажырадым. Ал убакта 24 жашымда болчумун, азыр 34-35ке чыктым уже. Оор операцияларды башынан өткөздүм, аябай чоң операциялар өттү. Жашоо эмнени гана башка салбайт. 35 жаштагы Света Эсенгазиева ошол каргашалуу жол кырсыгынан кийин илдетин бир нече жыл кабыл ала алган эмес. Азыр 10 жыл болду, ошо 10 жылда көп нерселерди өткөздүм да, башыман көп кыйынчылыктар өттү, көптөгөн сабак алдым. Негизи басып жүрүп, баспай калган адам аябай жаман нерсе ошол экен да. Башынан кайра үйрөнгөнгө туура келет. Атамдын жардамы аябай болгон, ошол убактарда мени врачтар даже отурбайт деп айткан эле да. Анан атам экөөбүз эле калчубуз үйдө. Анан атам монун журкандар тиреп отургузуп, колумду даже мынтип көтөрө алчу эмесмин да. Анан мындай жолук менен байлап, эшикке байлап көтөрүп, анан ошентип анан атамдын күчү менен ушул акыбалга келген элем да. Света жолдошу менен ажырашкандан кийин көп убакыт стрессте болгон. Бул учурда ага Теңдик коомдук бирикмеси кол сунган. Аталган уюмду 2014-жылы Гүлмира Казакунова негиздеген. Уюмдун максаты коомдо майыптыгы бар жарандарды көз карандысыз жашоого, алардын укуктарын коргоого багытталган. Уюм ачылгандан бери өлкөнүн булуң бурчундагы майыптыгы бар жарандарга жардам берип, алгылыктуу иштерди жасап келет. Калп айтпасам, бир жылга чукул ушундай катуу стресс менен жаттым. Анан бир тааныш эже Роза Бегалиева деген эже бар болчу. Тааныш болчумун да, мындай эле больницадан таанышып калган элем. Анан ошол менен анда-санда сүйлөшүп калып турчумун. Анан ушу Бишкекке келдим деп чалып калгандан айтсам, ушундай равенство деген уюм бар, ошого келип көрбөйсүңбү, ушундай кыздарга көп жардам берет деп чакырды. Негизи башында авария болгондон кийин жашоомду вообще үмүтүмдү үзгөм да, даже такырым жашоого мындай көз карашым вообще башкача болчу. Өзүм кол салып күндөрүм болгон. Анан азыр мурунку Светамен азыркы Светаны тандаса, азыркы Светаны тандамакмын. Анткени басып жүргөндө жетишпеген нерселериме отурганда жетиштим да. Ушунун баарына себепкер бир эле Гүлмира Казакунованы элестетем. Равенство уюмуна аябай терең ыраазымын да. Света азыркы учурда көз карандысыз жашоо борборунда администратор болуп иштейт. Аталган борборго үйүнөн чыкпаган жана зомбулуктан жапа чеккен майыптыгы барлар келет. Ошо центрда көз карандысыздык жашоо деп айтылат, бул центрдин аты. Азыр тилекке каршы кыздарыбыз тарап кеткен, ушу мартка чейин, күн жылганга чейинчи. Азыр ушу центрда калган кыздар, центрда 3 кыз бар, центрда ошолор менен. Центр деген 2021 ачылган. Мен центрда администратормун. Ошо центрда жатам, центрда кыздар да жатат да. Ошолорго менен жашайм, ошолор менен турам, ошолор менен күнүм өтөт. Шыгылып эле ошо центрдин ичиндебиз да. Бияққа келгенде биринчи эле жалаң гигиена жагын үйрөтөбүз. Анан бара анан аттарын жазганды, кол койгонду үйрөтөбүз да. А так бизге деген элементарный чачтарын, тырмактарын, элементарный ол бестерин салына албаган кыздар келет да. Үйдөн чыкпаган, эч жакты көрбөгөн кыздар келип түшөт да. Бүт баарын үйрөтөбүз, эми өздөрүнө эмне керек болсо. Жолдо жүрүү эрежелерин үйрөтөбүз, жолго алып чыгабыз, магазинге алып барабыз, соода кылганды, акчаны,
ошонун баарын үйрөтөбүз да. Азыр Светанын жашоосу таптакыр өзгөргөн. Ал учурда башка майыптыгы барларга үмүт берип, өз алдынча жашоого тарбиялайт. 27 жаштагы Мадина 2 жыл мурун Ош шаарынан келген. Ал мында жашап көп нерсени үйрөнүп жатат. Улуттук коомдук фонду менен иштешкен биринчи. Ошол уюм аркылуу раньше Гүлмүрө менен таанышып калгам да, ошол аркылуу фонд аркылуу 2014-жылы таанышкам. Мурун аябай мындай тартынчак эле, мындай сүйлөбөйт болчумун аябай эле. Мындай ушу раньчега кошулгандан бери мындай тартынбай калдым, тартынбай сүйлөп, башка жерлерге барып аябай активный катышып калдым да. Мурун аябай сүйлөөчү эмесмин, мындай тартынып бир сүйлөсө макул сөздөргө туура деп эле жүрчүмүн да. Өз алдынча жүргөндү үйрөндүм. Азыр таксиге чакырып өзүм деле барып келе алам да. Досторум менен жолукканга барып келем. Өз алдынча жүргөндү үйрөндүм бул жактанчы. Көп эле пайдалуу жактары көп болду десем болот да. Мында келгендер бош убактысында бири-бири менен сырдашып, ырдап, шаңдуу отурушат. Багыт сууну көңүл бири келген, учкан куштай сызып күндөрүң эримен, аруу таңдай маанай арылганың, шаңга бөлүп барын күлгөнүң мени, билип жаман жолго баспагың, ак телиңди таза бойдон сактагың, адам бойдон калып өзгөрбөй, адал иштеп асыл ойдон качпагың. Keçir ötkündü, geçirgin düşman köpündü, kötörüp ansız çökündüm, jardan bergin, geçirgin buttan çalgandım, geçirgin güyü salgandım, hankeni ömür çalgan bu bir tuğanım. Кекчилер кетет, калчулар калат. Анан тихий час болуп эс алышат кыздар. Эс алып тургандан кийин кечки тамагыбызга киребиз. Кечки тамак жасап ичип алгандан кийин анан кыздар бош болот ошол убактарда. Ал убактарда ырдашат, чогуу отуруп ырдашат. Чогуу отуруп туулган күндөр болуп калат. Ата-энелер кээ бирлер бияктан тозуп койгула деп торт алып келип берет. Аны жешет, бийлешет, калоо тилек айтышат. Өзүбүздүн көңүлүбүздү өзүбүз көтөрөбүз да, короче. Муңайып калбашыбыз керек да. Көрсөтүп кетелиге мактанып. Мына кыздарым бул баягы пицца кылганбыз, мастер-класс. Пицца өзүм кылам, мастер-класс. Пиццаны өзүм аябай жакшы жасайм. Кыздарым общий түшкөн кыздарым, мунун баары окушат. Сонун кыздарым бар, сагынып атышат азыр аябай. Качан башталат, кино театрга алып барам, монтип баарын. Кино көрүшөт. Каарманыбыз жумушунан тышкары спорт менен да машыгат. Света түштөн кийинки убактысын өзүнө бөлөт. Ал спорт менен машыгып, ийгилик жаратууну кыялданат. Света майып арабачандар арасында 1000 метр аралыкта жарышуу боюнча биринчи орунду ээлеген жана кыздар арасында кол күрөштө республиканын чемпиону болгон. Максаттарым аябай көп, бирок спорт жагына машыгып, ушу спорттон нерсени эметсем дейм да, ийгиликтерге жетким келет да көп. Ошо спорттор менен машыгып, убактым болсо баардык спортко бармакмын, өзүмдү сынапчы. Ийгиликке жетким келет ушу спорт менен, максатым да ошол. Негизи адам баласы максат кое бериш керек да. Үмүт кое бериш керек деп коет го. Ансандай максат менен жүрүш керек. Теңдик коомдук бирикмесинин ассоциация Күнүс Финляндия, Европадагы коопсуздук жана кызматташтык уюму, Бириккен Улуттар уюмунун адам укуктары боюнча жогорку комиссарынын аппараты жана ФСДС коомдук фонду колдоо көрсөтөт. Жыл сайын Кыргызстанда майыптыгы бар адамдардын саны өсүүдө. Учурда өлкөдө эң аз дегенде 200 миңден ашык адамдын майыптыгы бар. 2019-жылдын 14-мартында Кыргыз өкмөтү Бириккен Улуттар уюмунун адам укуктары жөнүндөгү конвенциясын ратификациялаган. Ага ылайык өкмөт майыптыгы бар жарандардын укуктарын коргоого, жумуш менен камсыз кылууга жана ыңгайлуу шарттарды түзүп бериши керек болчу.
Бирок ага карабастан бийлик тараптан алгылыктуу иштер аткарыла элек. Өлкөдө майыптыгы бар жарандардын басымдуу бөлүгү бейөкмөт уюмдардын колдоосу менен гана билим алып жумушка орношушат. Бирок жумуш менен камсыз болгондордун саны кыйла эле аз. Алардын укуктарынын корголушуна, жумуш менен камсыз болуусуна көп учурда эл аралык жана бейөкмөт уюмдар, ошондой эле фонддор таасир этишет.